Эгерде ушул убакта, ушул саатта сиздин апаңыз алдыңызда тирүү болуп турса, сиз эмне кылмаксыз? Эгер бүгүн апам тирүү болсобу, мен алдыңарда турмак эмесмин, мен апамдын алдында турмакмын. Мен апам ушул сааттарда мени ким чакырса да бармак эмесмин. Мен апамды көп элестетем да, ошол буту кургап, баягы даарат алып атканда карап отурсам, ушу буттары кургап калган учур болсо, момундай бүдүк таштарды алып алып, ошол таштар менен кырып, буттарын жакшынакай кылып жууп, анан кийин дааратын алып алып, намазга туруп кетет эле да. Эгер мен бүгүн апам тирүү болсо, бутун мен жууп берет элем, бутун мен жууп алып, мен тамамдарын өөт элем, тамамын бетиме коюп жатмакмын. Мен карап туруп же болбосо бутуна суу куюп берип, кыйратып койгондой болуп, бутуна суу куюп берип коюп турмак эмесмин. Мен Кыргызстандан же болбосо Бишкектен башка жака кетсем, Кыргызстан оодарылып кетчүдөй болуп, үйгө барсам, апам шашылып, чай ичип кет, балам десе, мен шашып атам деп ушундай кылбак элем. Дүйнөм өрттөнүп кетип баратса дагы, апамдын алдында калып, дүйнөң оодарылып кетпейби мага десе, мен жумушка барбай калсам, Кыргызстан токтоп кала тургандай болуп жүрдүм. Энем кетти, Кыргызстан турат. Мен кетем, Кыргызстан тура берет. Мына ушул жалган сезимге берилбегиле. Мен барбай калсам, иш токтойт, токтобойт. Сага чейин токтогон эмес, сенден кийин да токтобойт. Энеңдин барып бутун кучактап, мен мүмкүнчүлүк болушунча, апа, ишим бар деп, мен дарбазадан чыкмак эмесмин.